Так, 2 күн болду оформление болгонуна. Ушул сары кабешный, туугандар, состояниясы идеальный. Кузовто анча мынча кемчиликтери бар. Мынакей, көрдүңүздөрбү, мындай анча мынча майда чүйдө кемчиликтери бар. В целом машинанын технический состояниясы, сөөгү таза. Машина чыгарылган жылы 2019, эки объем, заводской газ, туугандар, свежий перегон. Буюрса, бир чекеден баштайлы. Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн 7-апрель. Анан мынага окшогон нерселерди өзүңүздөр кетирип алсаңыздар болот. Баягы бул жерде скотч менен тартылган да, үстүнө губка коюлган да, баягы транспортировкада Кореядан келип атканда. А дөңгөлөктүн абалы примерно бир 30-40% бар. Ветровиктер бар, туугандар. Арткы крылосунда кичине кирип калган жери бар. Бампердин бурчунда сынып калган жери бар. Круговой парктрониктер бар, фаралары таза и оң жак тарабы абсолютно таптаза, туугандар. Мынакей, вложение жок. Так, эми ички салон боюнча көргөзөйүн. Ветровик бар. Мынакей, ички салондору таптаза. Буюрса, биздин дарек Камбар ата 36, келип көрө бересиздер, кудайым буюрса. Мынакей, таптаза. Так, багажный отсек боюнча дагы көргөзүп өтөйүн. Бул жерде полностью заводской герметиктер, заводской меткалар, артынан урулган согулган жерлери жок. Запаска, баллон ключ, домкрат, керектүү шаймандары бар, туугандар. Салондун ички аурасы өтө таза. Мынакей, өтө таза, приятный да машина. Ветровик бар. Баасы боюнча тарс эле айтып коеюнчу: 745 000 сом. Пожалуйста, келип көрө бериңиздер. Бул жерде комплектация боюнча полный электропакет, блокировка, разблокировка бар, электрокузов бар. Стикер боюнча 2019, домкратный сиденьясы бар. Бисмилля рахмани рахим. Так, 372 000 оригинал пробег, туугандар, не скрученный. Бул жерде голосовой управление, мультируль, антизанос бар, корректировка фара бар. Бул жакта радиомафон, кондиционер бар, автомат коробка и подогрев водительский сиденья бар. Кармашка коюлган. Панель жагында тешилген жерлери бир эле мынау жери бар экен. Анан могу радионун капталы. А так таптаза экен машина, байкап көрүңүздөр. Мынакей, примерно салондун ички аурасы. Лобовойдо скола, трещина жок. Так, мотор жагында бир катар көргөзүп коеюн сиздерге. Мынакей, мотор жагыны таптаза кылып жууп тазалап аласыздар. Заводской стикер боюнча турат. Так, оң жак крылонун болттору буралган, сол жак крылонун болту буралган эмес, таза, таза экен. Так, чашка, лонжерон, экрандар полностью таптаза, туугандар. Баасы боюнча айтылды, келип көрө.